Бүгүнкү семинар сизге кандай жакты? Ооба, жакты. Бул семинар сизге кандай пайда алып келди жашооңузга? Бир аз болсо да маалыматтар жеткиликтүү болду. Ооба, андан түшүнүктүү болду деп ойлойм баарына. Жана жашообузга пайда тие турган сөздөр, жана адамды ойлоно турган сөздөрдү айтты деп ойлойм. Дагы биз кандай сиздерге семинарларды кылсак келесиздер, кандай семинарларды өткөзсөк? Ооба, адамдар өздөрүнүн жашоосу тууралуу жана адам келечегинде кандай адам болуш керек, же болбосо жашоосун кантип өзгөртө алса болот деген сыяктуу. Бүгүнкү семинардан эмне ала алдыңыз? Бүгүнкү семинар буга чейин деле агай менен өзүм менен сүйлөшүп жүрдүм, бирок семинарынан көп нерсени жашырып жүрүптүр. Өтө баалуу нерселерди алдык. Эң негизгиси мага жаккан жери бул айтылган маалыматтардын дээрлик 90-95% бул Куран сүннөттөн алынгандыгы жана ошону реалдуулукка азыркы биздин жашоого ылайыкташтырып мисалдар менен көрсөтүп бергендиги болду. Ошол агайдын семинардын өзгөчөлүгү мен ушул жеринен баалайм. Башка жерлерге барган болсоң сөзсүз аны электен өткөзүшүң керек да, кайсынысына жакшы, кайсынысы жаман депчи. Мына агайдын семинарында эмнегедир мага көбүнөн алам. Жана өтө баалуу деп эсептегендеримди жазып турам, дээрлик баарын эле жазган аракет кылдым. Ошол негизинен. Бул семинарга дагы эмнелерди кошсок болот? Бул семинарга эмнелерди кошсо болот? Сөзсүз адам кошуш керек. Агайдын өзүнүн кемчиликтери бар деп ойлойсузбу? Семинар Албетте, ар бир адамдын өзүнүн кемчиликтери болот. Кемчиликсиз адам эмес го дейм анда. Агай айткандай четир инопланетян болуп калат. Ошол кандай десем, көбүрөөк жайылтыш керек. Мындай маалыматтарга муктаж болгон адамдар азыр өтө эле көп. То есть суу сагынга суу бергендей болчу эле маалыматтар. Ошол. Семинардан сиз эмнени ала алдыңыз? Өзүм мугалим болуп жүргөндүктөн мен семинарларга дайыма катышып өзүмө пайдаланганга аракет кылам. Анан бүгүнкү семинардын өзгөчөлүгү мага устат тандоо боюнча талаптарды коюу, кандай устат тандашым керектигин ошол болду. Себебинен өзүм мугалим болгондуктан мен үчүн бул да суроо жаратты да. Мен ушул окуучу талап кылган устаттын талаптарына жооп беремби же жооп бербеймби деген өзүмө чоң суроо коюлду. Ушул жерден эң чоң пайда алдым деп айта аламын. Семинарларга эмнени кошсок болот? Семинарларга кошо турган көп нерселер бар. Аны устаз менен балким өзүчө сүйлөшкөндө дагы анча-мынча сунуштарымды жеке билдиргенге аракет кыламын. Бүт бардыгы ушул адамдын өзүнөн көз каранды да. Бүт бардык. Мисалы үчүн үй бүлө болсун, үй бүлө, жумуш, дагы эмне, университет дегендей, айлана чөйрө, достор, мамиле, мисалы үчүн бүт бардыгы адамдан көз каранды болот.